Ассалому алейкум, Нукат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 22 октябрь, 2022 жылдын алтынчы күндөгү курстар менен сиздерди тааныштырабыз. Алтынчы күндөгү курстар кандай болуп калды экен, сиздерге маалымат алып беребиз. Бүгүн 3кө чейин иштейт банктар, 3төн маалымат алып беребиз. Ушул жерденчи лайк басып, комментарий жазып коюңуз. Ноокат кайсы жеринде болсо деле, Ноокаттан баарыңыздарга жалынды салам айтабыз. Кыргызстан кайсы жеринде болсо деле, көрүп, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Сиздерден колдооңуздарга муктажбыз, урматтуу туугандар. Биз азыр биринчи эле Бакай банкка келип, Бакай банкта 83 сом доллар, 82 сом евро, 1 сом 32,5 тыйын рубль экен. Бул жерде рубль кечеги эле немеде, кечеги жума күндөгү эле курс көтөрүлүп же түшүп келиптир, ошол бирдей эле турат. Урматтуу туугандар, алтынчы күн 3кө чейин иштейт банктар. Урматтуу туугандар, биз азыр Азия банкка келип, Азия банкта рубль көтөрүлүптүр, туугандар. Сүйүнчү, 83 сом доллар, 81 сом евро, 1 сом 30 тыйын, 1 сом 33 тыйын рубль экен. Урматтуу туугандар, бул жерде рубль көтөрүлүптүр. Азия банкта келип алмашсаңыздар болот экен, урматтуу туугандар. Саат 12ге чейин банктар иштейт. 1 сом 33 тыйын экен рубль Азия банкта. Урматтуу туугандар, мынабу Дос Кредит банкка келип, Дос Кредит банкта 82 сом 50 тыйын доллар, 81 сом 50 тыйын евро, 1 сом 33 тыйын рубль экен. Бул жерде деле рубль көтөрүлүп калат, урматтуу туугандар. Дос Кредит банкта алмашсаңыздар болот экен. Урматтуу туугандар, азыр биз Байчүч банкка келип, Байчүч банкта 83 сом доллар, 81 сом евро, 1 сом 32,5 тыйын рубль экен. Урматтуу туугандар, бул жерде рубль куну сал 5 тыйынга арзаныраак экен башка жерлерде. Азия банкта 33, Дос Кредит банкта 33 экен, бул жерде 1 сом 32,5 тыйын экен. Урматтуу туугандар, АТМ жаңы валюта ачылыптыр. Ушул жерден маалымат ала берген болсок, 80 сом 50 тыйын доллар, 13 сом, 1 сом 31,5 тыйын рубль экен. Бул жерде казак теңгеси 12 тыйын, өзбек сому 72 тыйын экен. Урматтуу туугандар, бул жерде жаңы валюта ачылыптыр, туугандар. Биз азыр Эко Исламга келдик. Эко Исламда 81 сом, 81 сом 80 тыйын доллар, 80 сом 50 тыйын евро, 1 сом 32,5 тыйын рубль экен. Урматтуу туугандар, бул жерде деле рубль сал арзаныраак экен, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, Финка банкка келдик. Финка банкта 83 сом доллар, 81 сом 50 тыйын евро, 1 сом 32,5 тыйын рубль экен. Казак теңгеси 0,12 тыйын экен. Урматтуу туугандар, ушу менен бүгүнкү көрсөтүүбүз аяктады. Сонун ачыкта сак саламатта болуңуздар. Ноокат Кабар 24 каналы сиздер менен коштошпойт. Дайыма бизге лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ноокат Кабар 24 каналы сиздердин кызматыңыздарда. Заказ алабыз. Баарыңыздарды Ноокат шаарынан жалынды салам айтабыз. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчимин. Урматтуу туугандар, алмаштыра турган болсоңуздар, Ноокат шаарынын ичинде болсоңуздар, келип Дос Кредит банкка же Азия банкка келсеңиздер, 1 сом 33 тыйын экен. Калган жерлерде сал арзаныраак экен. Урматтуу туугандар, келип алмаштырып кетсеңиздер болот. Саат 12ге чейин иштейт бүгүн. Көрүшкөнчө тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчимин.